Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров бүгүн иш сапары менен Беларусьтун Минск шаарына барды. Жумуш сапарынын алкагында министрлер кабинетинин төрагасы Евразиянын өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынына катышат. Акылбек Жапаров ошондой эле Белагро 2024 эл аралык адистештирилген көргөзмөсүнө барат жана анын алкагында өтүп жаткан Евразия экономикалык биримдигинин азык-түлүк коопсуздугу пленардык сессиясына катышат.